أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. Кандай бир хикмат бар дейт. Ушул аманат ушунчалык чоң болсо, даражалуу улуу болсо, бирок инсан алсыз болсо, инсан кантип көтөрө алат ошону дейт. Десе жооп ушундай экен. Анткени асмандар, тоолор, жер булар бейиштин даамын таткан эмес дейт. Ал эми инсан код кана заqa лаззатаха, инсан бейиштин даамын таткан эле. Ошондуктан ушул аманат алып жатат, ушул бейишке барыш үчүн дейт экен. Бул тафсир Ханафиде келет. Кээ бир аалымдар айтат, бул аманат дегенин мурат, бул 5 вакыт намаз деген экен. 5 вакыт намаз деген. Пайгамбар Аллах субхана таала Куранда айтат: "Хафизу алас-салавати вас-салатил уста ва куму лиллахи канитин." Силер бардык намаздарды сактагыла, өзгөчө ортоңку намазды сактагыла, жана ошентип баш ийүүчүлөр менен чогуу катарда тургула дейт. Аллах субхана таала 5 вакыт намазды фарз кылган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ас-салату имадуд-дин." Бул намаз диндин түркүгү болот. Фаман акомаха факат акомад-дин. Ким намазын тургузса, ал динин тургузду. Ваман тарака факат хадамад-дин. Ким намазын таштаса, бузса, ал адам өзүнүн динин бузду, таштады дейт. Али каррамаллаху важху айтат: Качанда намаздын убактысы келгенде, Али разияллаху айтат, Али разияллахунун жүзү өзгөрүп кеткен да. Шунчалык жүзү өзгөрүп кеткен. Али разияллаху сурашты: "Эмне үчүн жүзүңүз өзгөрүп кетет?" дегенде, Али разияллаху ушунча жооп берген: "Код жаа вактул амана аллати ардаха Аллаху ала самавати вал жибал фа байна яхмилнаха." Азыр ушундай вакыт келди, бул аманаттын вакыты келди. Бул ушундай чоң аманат Алла асмандарга, жерге, тоолорго бергенде алар көтөрө алган эмес. Коркушкан эле, бирок мен алсыз болуп ушул аманатты аз көтөрүп жатам дегенде. Мен билбеймин, ушул аманаттын толук менен аткардымбы же аткарбадымбы, ошол себептен мен жүрөгүм кыжалат болуп жүзүм өзгөрүп кетет деген. Кээ бир аалымдар айткан, аманат дегенин мурат бул бардык дене мүчөлөр деген. Көз бул аманат берген. Алла бизге дене мүчөлөрүн бардыгын аманат катары берген да. Көз бул аманат. Аллах Таала бул көздү харамдан тыйылгыла деген. Арам нерсени караба деген. Алла я'ламу хаинатал a'yun. Алла көздүн кыянатында билген зат. Күйөөсү аял кетип баратат, нар жакта бирөө кыз кетип баратат. Күйөөсү акырын карап койду. Көз ирмен менен карап койду, көздүн кыры менен. Эч ким байкаган жок. Жанында жүргөн жубайы да байкаган жок, билген жок. Бирок Алла я'ламу хаинатал a'yun. Алла субхана ва таала ушул көз кыры менен кылганда кыянатты Алла билип турган зат да. Көз бул аманат. Сен туура иштеткин, сен каалаган нерсени карай бер деп берген эмес. Арамдардан сактангын, Алла адал кылган нерсени карагын. Аллах Куранда айтат: "Куллил муъминина ягудду мин абсарихим." Нур сүрөсүнүн 30-чы айтат: "Эй Мухаммад алейхиссалам, имандуу мусулман пенделерге айткын, алар көздөрүн сактасын уяттуу нерселерден" деген. Эч курсак бул аманат, арам нерсе киришиликтен сактансын дейт. Анткени бул аманат катары берилген. Ла такулу риба. Силер сүткордуктан, процент, кредиттен алып тамактан жебегиле деген. Курсагыңар кандай арам нерсе кирбесин деген. Кыргызстанга бир шейхтер келип айткан сөзү бар экен. Силерде Кыргызстанда бардык нерсе жакшы, альхамдулилля, бардыгы сонун болуп келатат. Бирок бир нече силерди каптап кеткен дейт. Ошолордун бирөөсү силерге дейт, ушундай цензорный кымбат сотка каптап кеткен дейт. Бардык арсан көтөрүп жүрөт, жаш балдарга чейин көтөрүп жүрөт. Бардыгы ошо кирип кеткен дейт. Экинчиси кредит, сүткордук, процент, ушинтип бүт ушундай нерсеге кирип калган, ипотекага кирип, ар кайсы нерсе кирип калган, ошо менен алек болуп калышкан дейт. Аллах Таала Куранда айтат: "Ла такулу риба." Силер сүткордук, проценттен силер жебегиле деген. Инналлазина якулуна амвалал ятама зулман. Кимде-ким жетимдердин малын зулум катары жеген болсо, иннама якулуна фи бутунихим нара. Чындыгына курсактарына тозоктун отунан жештир ошо адамдар дейт. Ва саяслауна саира. Тез арада тозокко ошо адамдар киришет дейт.
Тил бул аманат. Каалаган нерсе сүйлөй бербе. Балким уруксат берген нерсе сүйлө. Арам нерселерден, ушак нерседен сактангын дейт да. Ялзаму каффаху анил гыйба вал фахш. Уяттуу гыйбаттан, уяттуу жерселерден сактангын тилинде дейт. Каалаган сүйлөй бербе. Сахабалар, шунча улуу сахабалар, шунчалык иманы тоодой болгон сахабалар тилдерин чоюп турганда, эй тил, сен нормальный бол. Эгерде сен жашнакай болсоң, бардык мүчө денелер жашнакай болот деген. Сен бусулсаң, бардыгы бусулат деген. Ошондуктан Аллах субхана ва таала хадиси кудуси айтат: эй пендем, силер адамдардын кемчиликтерин кара бербегиле дейт. Ин назарта ила айбил холqi фалам табсур уюбак. Эгерде сен адамдардын кемчиликтерин карай берсең, өзүңдүн кемчилигин карабасаң, факот ардойта шайтану вагдаптур рахман, мээримдүү Аллахты нааразы кылган болосуң, шайтан алейхилананы разы кылган болосуң дейт. Бул Аллахты разы кылам десең, тилиңди сактагын. Тил бул аманат. Кулак бул да аманат. Ялзаму каффахани симаил мункарат вал манахи. Бул жаман нерселерден, ыплас нерселерден, Аллах тыйган нерселерден кулакты сакташ керек экен да. Ар кайсы нерсени угат десе уга бербей, балким кулагыңа жакшы нерселерди, адал нерселерди кулакка киргизгин.